Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир хадисинде айтат да: адам баласы Алла Таалага дуа кылып аткан учурда, эгерде бир күнөө үчүн дуа кылбаса, бир күнөөнү каалап, ошол күнөөнү сурабаса, бир күнөөнү сурабаса, альхамдулилля, момун мусулман бир күнөө сурабайт окшойт да, сурабаса, экинчи бир тууган менен мамилени бузууну каалабаса дуасында, анда Алла Таала дуасын сөзсүз түрдө кабыл кылат дейт. Демек, эки нерсе дуага тоскоол болот. Биринчиси, бир күнөөгө ниет кылып дуа кылуу, экинчи, кайсы бир туугандары менен мамиле бузуу үчүн дуа кылуу. Же болбосо кээ бир хадистерде келет: Аллага дуа кылып аткан учурда эгерде туугандары менен бирөөсү менен болсо дагы бир мамилеси бузулган болсо, анын дуасы кабыл болбойт дейт да. Эми карагыла, канчалык деңгээлде дуа кыласың? Эгерде сенин дуаң кабыл болбосо, анда эки эмнеси, варианты бар: же бул дуаңды Алла Таала алып туруп, сен эң муктаж болгон акыретке таштайт, акыретте сага жообуну берет. Себеби Куранда айтат Алла Субханала Таала: «Сиз мага дуа кылган учурда силер, мен сөзсүз түрдө кабыл кылам», — дейт Алла Субханала Таала. Демек, же акыретке таштайт, же болбосо сенин башыңа келе турган жамандыктарды канчалык деңгээлде дуаң бар болсо, ошол дуанын урматына жок кылып коет дейт. Сен сураган нерсеңди Алла Таала сага бербейт, бирок сенин башыңа келе турган бир жамандык бар болсо, эгерде сенин ошол дуаң тиги жамандыкты жаба турган деңгээлдеги бир ыхластуу бир дуаң болсо, ошондо Алла Таала ошол дуанын урматына тигини жок кылып коет дейт. Ошон үчүн адам баласы «мен дуа кылам, дуам кабыл болбойт» дегенден алыс бол деген сөз, алыс бол. Себеби Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын экинчи хадиси бар бул маселе боюнча: адам баласы дейт, бир качан бир күнөөгө ниет кылбаса, тууган менен мамиле үзүүгө ниет кылбаса, анан эмне кылбаса, тез келген нерсеге умтулбаса дейт, хадисте ошондой өтөт, анда Алла Таала дуасын кабыл кылат дейт да. Сахаба сурайт: биринчи түшүнүктүү, экинчи түшүнүктүү, үчүнчү, тез болгон нерсеге умтулбаса, бул эмне деген сөз дегенде, Пайгамбарыбыз айтат: ал инсан дуа кылат, дуа кылат, дуа кылат, дуасы кабыл болбойт. Дуасы кабыл болбогондон кийин айтат: «Менин дуам кабыл болбоду, демек, мен дуамдан пайдасы жок экен», — деп дуаны таштап коюу дейт. Көрдүңүздөрбү? Дуанын кабыл болуусунун үч нерсесин бул жерде айтып атат. Биринчиси, демек, эмне деген сөз? Дуаңда жаман бир ишке ниетиң болбош керек, туугандар менен мамиле үзүү ниетиң болбош керек, үчүнчү, дуаны токтотпош керексиң, таштап койбош керексиң. Бир жолу сурадым, бербеди, эки жолу сурадым, а болду, бесполезно, болбойт андай нерсе. Мисалы, караңыздар, Закария алейхиссалам ким болгон? Алла Тааланын сүйүктүү пайгамбарларынан бир пайгамбар болгон. Такыр баласы болгон эмес, билесиздерби? Закария алейхиссалам баласы болгон жок. Дуа кылат, тыңбай 40 жыл дуа кылат. Канча жыл? 40 жыл дуа кылат. Кайсы дуа кылат? «Рабби ла тазарни фардан ва анта архамур рахимин». Я Рабби, ла тазарни фардан. Я Рабби, бул дүйнөдө сенин диниңди уланта турган менин урпактарымдан келе турган бирөөдөн мени эмне, куру калтырба дейт. Я Рабби, менин ишимди уланта турган мен мага урпак бергиниң деп эмне кылат, мени жалгыз калтырба дейт. Алла Таалага дуа кылат: «Ла тазарни фардан ва анта архамур рахимин». А мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү сенсиң, я Раббал алямин деп дуа кылат. Бир дуа кылгандан кийин, 9 айдан кийин Алла Таала бердиби ага баласын? Жок. Канча жыл? 40 жыл. 40 жылдан кийин дуасы эмне болот, иш жүзөгө ашат. 40 жылдан кийин балалуу болот. 40 жылдан кийин балалуу болот. Ошондуктан дуадан максат эмне, туугандар? Дуадан максат эмне? Дуадан максат адам баласы жүрөгүндөгү алсыздыкты Кудай Таалага билдирүүсү. Ошол себептен аалымдар айтат: дуа кылган учурда адам баласынын дуасында бир гана тили кыймылдап аткан болсо дейт. Дуа кылып аткан учурда бир гана эмнеси кыймылдайт? Тили кыймылдаган болсо, аны менен кошо сураган нерсесине жүрөгү титиребесе дейт, анда анын дуасы ыхластуу дуалардан эмес дейт. А көздү жумабыз, колду ачабыз, я Рабби деп дуа жаттап алдык биз, үч, төрт, беш барак, анан жарым саат дуа кылабыз. Жүрөгүбүз болсо, ал дуаларда иш жок, жүрөгүнүн иши жок. Ал дуа менен эмне деп атат, тил эмне деп атат, жүрөктө эч кандай бир эмне жок, өзгөрүү жок. Я Рабби, бизди тозоктон сакта деген жүрөгүң титиреш керек. Тозок дегенде, бейиш дегенде жүрөк сүйүнүш керек, каалаш керексиң. Өзү дуа жүрөктөн болот, өзү дуа жүрөктөн болот.